Кара Суу базарынан. Мына карагыла, азыркы модадагы дасторкондор ушулар. Булардын ар кыл размери бар да. Эң кичине размери ушулар, а эң кичине размерлери. Булардын эни 1 метр, узуну 1ге 40. Ушундай болгон дасторкондон 150 штук Баткенге жөнөтүп атам, чоң ажы тойго. Мына азыркы модадагы немелер да, дасторкондор. Булар эми кенен турат, бир столго кенен турат да. Мындай чай ичкен столдоруңар бар го, ошолорго кенен түшөт, азыркы жаңы модадагы. Анан булар азыр 150 штук алган үчүн 150ден болуп атат. Эгер, мисалы, 150, 100 штуктан азыраак алсаңар, мисалы, 20, 30, 50 штукка чейин алам десеңер, анда 170 сомдон болот. Кыргызстандын баардык региондоруна жөнөтөбүз. 100 штуктан жогору алсаңар 150ден, андан азыраак алсаңар 170тен болот. Карагыла, мунун мындай аппак түстөрү дагы бар. Анан мынабу кааласаңар, мынандайлар деле бар, 120, 130 сомдон, мурунку модадагылар да буларчы. Мисалы, ажы тойлорго, умра тойлорго, негизи жылдыктарга дасторкон алам десеңерчи. Анан мынанын мыналары дагы бар. Бунун размери 1,5га 1,5. Булардын баасы оптомго 270, даанага 300 сомдон болот. Мына ак түстөрү бар, мыналар бар. Эми үйгө мындай таратам десеңерчи, дасторкондорубуздун түрлөрү бар, мыналар бар. Булар баягы, эже, эко кожа дасторкондорбу, а? 5 метрге, 5ке 2, 4ке 2 размерлери бар. 5ке 2, 4ке 2, ошондой болуп экен. Эко кожа, бул азыркы жаңы чыккандар. А булар жуулабы? Жуулат. Любой заказда. Каалаган размери чыгарып берет десек. Ооба. Тарткан машинаны. Макул. Мына жерде бул акелер өздөрү даяр рулон менен болот экен дагы, каалаган размериңерде кыркып берет экен да. Мисалы, азыр мен 150 штук мына дасторкондон алып жөнөтүп атамбы, мындай готовый рулондон кыркып, чекелерин тигип, өздөрү беришет экен. Кээде өзүң ойлогондой мына базарда баягы столуңун, дасторконуңун, үйүңүн размери чыкпайт да. Ошондойго келсеңер, неме кылып берет экен да, кыркып берет экен өзү. Мындай машинкасы бар экен, даяр, өздөрү беришет экен кыркып. Карагыла, азыр 150 штукту рулон менен кыркып туруп, ушинтип тигип атат. Карагыла, каалаган размерде өздөрү, мына карагыла, даяр кыркып чыгарат экен да, гүлдүү кылып, ашыкчасын кыркып, даяр кылып коет экен да. Бул машина өзү готовый кылып. Анакей. Анан мунун материалы калың, анан тазасынан, жакшысынан дейт, өзүнөн дак кармабайт экен. Булардын ар кыл материалы бар да. Мына уже даяр болду. Кайсы кофе? Мынакей, мына жакта 150 штук даярдап атат уже. Азыр Баткенге жөнөтөмүн да. Эки кожа даяр дасторкондун түрлөрү бар экен. Кандай түрү керек силерге, айтсаңар, мен келип сурап, анан кийин размерин, акчасын айтып салып беремин. Мынакей, эң эле мода болуп аткан ушул. Ай, анан мына экен, а мынаям мода болуп атат экен, а, эже? Баардык түрлөрү турат. Ошондо булардын метри канча сомдон десе, канча сомдон айтылып калат? Ооба, эгер метр алам десеңер, 550дөн экен метричи. Сурашат да азыр видеодочу, сразу айтпапсың да депчи. Ошого айтып коеюн, 550дөн метрин алып туруп, эми өзүңөр тигем десеңерчи, өзүм тигип сатам дегендер болуп калат. Эни 2,90, 2,93 чыгат деп. А эни 2,93 чыгат экен, эндүү экен да, ошол себептен дагы. Карагыла, мына дасторкондор бар экен. Мыналарам дасторконбу, эже? Баардыгы дасторкон биздики. Баары дасторкон, а? Мына мурунку модадагылар го, будан ам элдер алтабы? Алат, алгандар алат. Алат. Мына 5-10 жыл мурун эле ушулар мода болгон го. Азыр эми алат, алгандар бар. Мынандай дасторкондоруңуз канчадан, эже? Мыналарды айтып коеюн. Булар 200 берсем да, жумшак, көрдүңбү, таласы да, материал жумшак өзү. 200дөн экен. Буларыңыз ам жакшыбы? Мынакей, мынанын готовыйлары дагы бар экен. Мунун размери канча, эже, мынаңыздын размери? 3гө 1,70. 3гө 1,70, 3 метр, эни 1,70 экен да. Акчасы канча сом мунуңуздун? 1200 экен, 1200дөн экен. Карагыла, эгерде столуңарга, чоң үйүңөргө алам десеңер, ушундайлар бар экен. Мыналарыңыз канча, эко кожа дасторконуңуз? 1200 экен. Бунун узуну канча? 2,30га 1,5. 2,30га 1,5 экен. Эко кожа дегендерге размерлери дагы ар кыл түрдүү размерлери бар экен. Мына жакта мына дасторкондор бар экен. Карагыла, азыркы модадагы ушул дасторконуңуз ам сонунга 400 сом. Канча метр? 1,80ге 1,30. 500 сомдугу бар, 2,30га 1,5. Мында готовый экен да булар дагы, карагыла. Ооба, котордум, эже, акчасын. Булар даярдап атам мен силер үчүн, атайын видео тартып атамын. Билесиңер, мен Кара Суу базарында байер болуп иштеймин. Көбүнчө эле Инстаграмга тартып, Инстаграмда активдүү болом да. Инстаграмда Бегимай Тагаева деп издейсиңер, номерим бар, номериме байланышсаңар болот. Кара Сууда баардык товарлардын түрлөрүн жөнөтөмүн. Мынакей, карагыла, идиш аяктын түрлөрүн дагы жөнөтөм. Азыркы мода болуп аткан мыналар бар, 750 сомдон. Настоящий обувь, фрукты салгандарга. Азыр мунун пластмассасы деле чыгып кетти, 250дөн пластмассалары бар. Камерамы ачып албапмынбы? Мынакей, ушундай сулуу болгон кашыктарыбыз бар, наборлор бар. Азыр как раз 8-март келип атат го, 8-мартка. Анан азыркы мода болуп аткан мындай пиалалар бар. Мына чоңураак размери, кичине размерлери. Мына пиалалар бар 22, 23төн. Мыналарыңыз канча эле? Булар 30дан экен. Анан ошо как раз 8-мартка, майрамдарга, эжекелерге, мугалимдерге мыналар бар. Булар 550дөн. Булар заказ берсеңер болот. Как раз карагыла, сонун болгон идиш аяк наборлор бар. 4000, 5000ден башталат да примерночу буларчы. Мынандай лодкалар бар, карагыла, 110дон. Жакшы чыкты булар, калың. Эй, булар арзан болгону мененчи эч нерсе болбойт. Мына тарелкаларчы, мыналар бар. Булар 75тен чоңдору, кичинелери 70тен. Анда ак идиштеги наборлорду дагы сатабыз. Кааласаңар, штучный алам десеңер, штучный дагы бар. Өткөндө мен, мисалы, мынадан 12 штук жөнөттүм, будан 12 штук жөнөттүм, анан мынабы звездочкадан жөнөттүм. Негизи наборлору 104 набору, 112 набору дагы бар да. 104 набору баасы болгону 5500дөн бар. 114 наборлору бар, 6000, 6500ден. Булар арзан, кандай качествосы деп сурап калышат да. Булар калың, а, эже, жакшы, калың фарфор. Анан мыналарыңыз ам сонун экен, э, жаңы чыккан. Дубайский дагы. Дубайский экен. Буларыңыз канча сатылышы деди? А, булар миңденби? Размерине карап кетет. Размерине карап кете берет экен. Мыналар деле кол жетимдүү, 750дөн экен буларыңыз, а. Заказ берсеңер болот, жакшы чыгып тур булар дагы. Барган сайын эле идиштин түрлөрү чыгып кетип атат го. Эскилерин эмне кылтасыңар, анан жаңысы чыгып кетип эле силер. Айрыкча мынабу кыргыз оймо чиймелүүлөр, мыналар жакшы чыгыптыр. Лично өзүм бирок идиш аякка анча деле кызыкпайм. Мен өзүм бөлүнүп чыксам, анан кийин мен да идишке кызыгып каламбы, билбейм. Идиш аякты өтө эле ала бербейм да. Мыналарыңыз канча айттык го? Булар 800дөн экен. Оу. Нетте 150дөн да көп чыкты. Акчасына кылып койдум. Ооба. 50, 65 санап койдум. Бул эже азыр мындай дасторконго пакетин берип атат өздөрү. Азыр салып бергенге өздөрүбүз убактыбыз болбойт деп, ушундай пакетин кошо дасторконго салып берип атат да. Өздөрү упаковкалап даярдап алышат. Даяр болуп калдыбы? Ошо эмне жерге коюң эле. Мына бирөөсүн салып көрбөйлүбү видео үчүн кеңеже? А? Бирөөсүн салып көрөйлү. Үйдө мынтип кааласаңар упаковкалап берсеңер болот, кааласаңар жөн деле берсеңер боло берет. Эгер көп количествода алсаңар, ошо арзан түшөт. Анан мынтип упаковка немесин, пакетин кошуп беришет. Негизи упаковкалап берген сулуураак болот да, тазаям турат үйгө ушинтип упаковкалап. Булар эже эрте эле даярданып атат экен ажы тойгочу. Майда өткөрөт экен. Эми мына орозодо буюрса барышат экен кайненеси, баткендик бир подписчик эже. Мынакей, ушундай сонун болот упаковкалап койсо. Мынакей. Болду, ушул жерден видеону аяктайбыз. Көбүнчө комментарийге жооп бербейм, убактым жок. Заказыңар болсо, WhatsApp номериме жазгыла. Биздин адрес Кара Суу базары. Только онлайн отправкаларды жөнөтөмүн. Анан бул эженин адреси десеңер, эми айтып коеюн. Сурайсыңар дейм, өзүм келип барам дегендер болот да. Бул Оомат, экинчи идиш аяк катарга келсеңер, ушул эже. Ушул жерден келип деле ала бергиле. Мына эже.